бул жерге Кытайдагы кыргыз мекендештерибиздин, боордошторубуздун бүгүнкү акыбалга туш келгенин колдоп келип отурабыз. Ал жерде Кыргызстандын, Кытайдын Кыргызстандагы элчилиги дипломатиялык жолдор менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнгө барыш керек талап кылабыз. Жөн бул кайдыгер карап отурган болбойт, анткени алар Кытайдын жараны болгону менен ал биздин боордоштор, биздин бир туугандар алар. Уйгурлар жөнүндө угуп келебиз. Ар кандай диний себептүү же болсо улуттук себептүү ар кандай запкыларга көрүлүп келаткандыгын биз угуп эле жүргөнбүз. Бирок акыркы мезгилдери ошол казак эли менен кыргыз элин дагы ошол катарга кошулуп калгандыгын биз түшүнүп атабыз да. Анан бул жерге атайын күптүк биз өкмөттөн бир маселе боюнча бир атайын кайрылуу жасайбы же нота жүрө береби депчи. Бирок чындыгында андай болгон жок. Биз күттүк, бирок элчиликтин астына барып бакырсак Кытай үчүн бул чымын чаккандай дагы болбойт деп эсептедик. Ошондуктан бул адам укуктарынын кепилдигин берген Бириккен улуттар уюмунун алдына келип акция уюштурууну чечтик. Өкмөт тараптан ушул бир киши келген жок, бирок Бириккен улуттар уюмунун өкүлү катары чыкты бир киши. Ал бизден бир 5 кишини кабыл алабыз деп убада берди. Бириккен улуттар уюмунун башкы катчысы Антонио Гутеришке Кыргыз Республикасынын бүт дүйнөдө тынчтык жарандык кыймылынан кайрылуу, Кыргыз Республикасынын жарандары Бишкек шаарында өткөргөн тынчтык митингдин сунуш талаптарын Бириккен улуттар уюмунун коопсуздук кеңешинин караосуна алып чыгуу сунуш суранабыз. Жарандык кыймылдын Бириккен улуттар уюмуна койгон сунуш талаптары: биринчи, расмий Кытай бийлигинин Кытайдагы этникалык топторго, анын ичинде кыргыздарга, казактарга, уйгурларга карата болуп жаткан адилетсиз кысымдарды тез арада токтотууну демилгелесин. Экинчи, расмий Кытай бийлигинин адам укуктарына каршы келген кадамдарына саясий баа берүүнү жана көйгөйдү жерине текшерүүгө атайын миссиялык топ жөнөтүүнү суранабыз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, ушул мерзимди дипломатикалык жол менен чечип берүүңүздөрдү